Life is this. I like this. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Адылбек деген баланын магазининен салам сиздерге. Бүгүн ушу суроолор боюнча, подписчиктердин кайрылуусу боюнча бетономешалка, электропила, суу насос дегендер тарт дегенсиздер. Ошолорду тартып, анан дагы солнечный панелде баягы свет неме кыла турган нерсени да тарт деген. Ошолорду да бүгүн тартып, ценалары менен тааныштырып өтөмүн. Адылбек, мунун ценасы канча? Канча вольтта иштейт, канча литр? Мотор 1 киловатт, электр 210 литр. Жез отмотка мотору. Металлы жука металлдан. Жука Арзан металл. мешалкалар булар. 17 800 кылып беребиз. 17 800. Жакшыраак керек десе, жакшыраактары ham бар. Самара, Альфа деген фирмалар. Алар 20 миң сомдон болот. Металл калыныраак болот аларда. Силерге чалып, неме кылса, өзүңөр неме түшүндүрүп, айтып, ценасын кандай кылып Доставкасы ham бериш. бар, кудай кааласа. Доставкасы Кыргызстан боюнча, э? Ооба. Айткан жерине салып, өзүңөр неме кылып бересиз да, расстоянияда иштеп, э? Ооба. Бул 17 000 канча деген? 17 800 кылып беребиз. 17 800. Бунусучу? Бүт бар, үчөө тең бирдей. Үчөө тең бирдей. Кымбатыраак десе, складыбызда кымбаттары ham бар. Оригиналдары. Складта кымбаттары да бар экен, оригиналы. Бул да, булар азыр мындай көргөзмөгө эле коюлуп калыптыр. Эми бул жерде мына электропила канчадан, суммасы канча сомдон башталат, кандай? 2000 сомдон 5000 сомго чейин. 2000 сомдон 5000 сомго чейин, э? Моторунун обмоткасына карап, күчүнө карап. Эң кымбаты ошондо 5000 сом экен. Ооба. Арзандатып салып, доставка кылып бере бересиздер, э? Кудай кааласа. Немеси, гарантиясы кандай? Гарантиясы пока караштыра элек, гарантиясы жок азыр. Гарантиясы Иштетип, жок. Текшерип, заводской брак болсо, карап беребиз. Эми жолдо билбейсиңер да, например, доставка кыла турган болсо? Видеого тартып, эже таштап коебуз, иштетип. Видео текшерип. тартып, иштетип таштап коесуңар. Ооба. Болду, түшүндүм. Ошо электропила нар жагы, бул жагы ушундай эле мотопила экен, бензин менен, солярка менен жүрөт эле, ошол нерселер экен. А булар, мотопилалар канчадан? Бензопилалар 3000ден 7000ге чейин. 3000ден 7000ге чейин. Качествосу жакшы эле, а? Качествосу жакшылар, мына качествосу жакшылар булар. Раф деген фирма. 58 гильза поршень, легкозаводной бар. Кытайдан келет, а? Кытайдан келет бар. Баалары 7000ге чейин дедиң, а, Адыл? 7000ге чейин. Бул килем жуй турганбы же эмне бул? Отделка болгон дубалдарды шлифовка кылгандар. Шлифовка кылган, отделка. Ооба. Булар насостор, бул дагы, а? Бул компрессор. Компрессор айтмакчы, ооба, насос деп коем да, компрессор. Компрессорлор канчадан? Бул 100 литр, 3 мотор, 6 поршень. Булар 28 миң. 28 000. Үчөө тең 28 000денби? Жок, мыналарыбыз бир мотор, эки поршень. Буларыбыз 22 миң сомдон. 22 000. Таза 200 литрлик 40 миң сом. Дагы эмне тартсак? Мына эми суу насосторго келдик. Бул, Адыл, душка да, туурабы? Ооба, душ насостор. Канчадан баштап канча сомго чейин? 3 миң сомдон баштап 10 миң сомго чейин. 3000 сомдон баштап 10 000 сомго чейин. Ооба. Эң качественныйсы, мындайча айтканда, канча кымбат болсо, ошончо неме. Булар дагы өздөрүңүздөр сурасаңыздар, баардыгын түшүндүрүп айтып берет сиздерге, канча вольт, канча немеси керек. Бул жерде де мындай деле насос бар экен, андай деле бар экен, мындай деле бар экен. Жана могулар деле суу насос, напримерчи, мынабул берки арыктын жанына коюп суу чыгарган насос болуп калат булар. Суунун ичине салып коет булар. Суунун ичине салып коет, э. Анан дагы шуруповер, сварка, дагы эмне товар бар экен? Компрессор жана бунусу эмнеси экен, мен билбейбиз. Суу насосу ошондой эле, бул да ошо баягы арыкка коюп, каналга коюп, мотопила. Азыр мен номурун калтырып коем, ошол номурга чалып, өзүңүздөр сүйлөшүп, ушул жерде эмне товарлар көрүп атсаңыздар, ошо товарларды карап сурай бересиздер. Могул жерде кандай бир ареге окшогон кырка турган нерсеси окшойт, муну билбейм, түшүнбөдүм. Жана ошондой эле мына воздуховод беле, ушул жерде суу насостор, мына болгаркалар түрлөрү бар экен. Мынабусы эмне экен? Бул мойкага окшойт. Ошонун товарлары бар экен. Бул товарларды өзүңүздөр көрүп, карап, баасын сурап, салыштырып, эң жакшысы кайсы деп айтсаңыздар, өздөрү түшүндүрүп берет. Бул жерде да компрессорлор бар экен, шуруповер. Булар, бул эмне, чөп кырка турган беле ошол? Кыргыз элим, туугандар. Салам алейкум, ука. Бул жерлерде светтин эмеси же эмненики, түшүнбөйм. Бул движоктор экен. Сөз байлыктан кичине кыйналып аткан болсок, өзүңүздөр туура түшүнүп, кабыл алып коесуздар. Анан мынабул азыр баягы светти, үйүндө свет аз болуп аткан болсо, мына лампочканы яркий кылып көтөрүп берет экен. Азыр эң керектүү нерсе дейт ушунучу. Мына эми суу насосторго келдик. Бул адыл душка да, туурабы? Ооба, душ насостор. Канчадан баштап канча сомго чейин? 3000 сомдон баштап 10 000 сомго чейин. 3000 сомдон баштап 10 000 сомго чейин. Ооба. Эң качественныйсы, мындайча айтканда, канча кымбат болсо, ошончо. Неме, булар дагы өздөрүңүздөр сурасаңыздар, баардыгын түшүндүрүп айтып берет сиздерге, канча вольт, канча немеси керек. Бул жерде де мындай деле насос бар экен, андай деле бар экен, мындай деле бар экен. Жана могулар деле суу насос, напримерчи. Мына берки арыктын жанына коюп суу чыгарган насос болуп калат булар. Суунун ичине салып коет булар. Суунун ичине салып коет. Анан дагы шуруповер, сварка, дагы эмне товар бар экен? Компрессор. Жана бунусу эмнеси экен, мен билбейбиз. Суу насосу ошондой эле, бул да ошо баягы арыкка коюп, каналга коюп, мотопила. Азыр мен номурун калтырып коем, ошол номурга чалып, өзүңүздөр сүйлөшүп, ушул жерде эмне товарлар көрүп атсаңыздар, ошо товарларды карап сурай бересиздер. Могул жерде кандай бир ареге окшогон кырка турган нерсеси окшойт, муну билбейм, түшүнбөдүм. Жана ошондой эле мына воздуховод беле, ушул жерде суу насостор, мына болгаркалар түрлөрү бар экен. Мынабусы эмне экен? Бул мойкага окшойт. Ошонун товарлары бар экен. Бул товарларды өзүңүздөр көрүп, карап, баасын сурап, салыштырып, эң жакшысы кайсы деп айтсаңыздар, өздөрү түшүндүрүп берет. Бул жерде да компрессорлор бар экен, шуруповер. Булар, бул эмне, чөп кырка турган беле ошол? Кыргыз элим, туугандар. Салам алейкум, ука. Бул жерлерде светтин эмеси же эмненики, түшүнбөйм. Бул движоктор экен. Сөз байлыктан кичине кыйналып аткан болсок, өзүңүздөр туура түшүнүп, кабыл алып коесуздар. Анан мынабул азыр баягы светти, үйүндө свет аз болуп аткан болсо, мына лампочканы яркий кылып көтөрүп берет экен. Азыр эң керектүү нерсе дейт ушунучу.